Эгер сиз чеч кандай колдонуп жатсаңыз, оң баскыч менен басуу компьютердеги айрым иш аракеттерди жеңилдетет жана тездетет. Биринчиден, оң баскыч эмнени билдирет? Белгилүү болгондой, чеч кандын сол баскычы негизги аракет баскычы. Сиз нерсени тандап жатканда, шилтемени, элементти басууда, сүйрөп чыгууда жана башкарарда сиз дайыма сол баскычты колдоносуз. Чеч кандын оң баскычы атайын менюларга жетүү үчүн колдонулат. Компьютердеги ар бир компоненттин түрү оң баскычты басканда бир аз башкача тандоо менюсуна ээ болот. Файлдар менен иштөөдө оң баскычты колдонсо болот. Мисалы, файлды жок кылуу үчүн файл негизги менюсуна өтүүнүн ордуна файлды оң баскычты басып, ылдый жылдырып, жок кылуу опциясын тандасаңыз болот. Сиз иштеп жаткан нерселердин менюсу менен таанышуу абдан пайдалуу. Көбүнчө оң баскычты басуу менен тандай турган көптөгөн пайдалуу аракеттер бар. Мисалы, файлды оң баскыч менен басканда аны өчүрүп гана тим болбостон, көчүрүп, ачып, атын өзгөртүп, жылдырып жана башкаларды кылсаңыз болот. Ошондой эле файлдын касиеттерин карап чыгып, ал жөнүндө көбүрөөк маалымат ала алабыз. Курсорду файлдын үстүнө жылдырып, оң баскычты басып, касиеттерди тандаңыз. Бул жерде файл жөнүндө маалымат берилет. Анын учурдагы жайгашкан жери, файлдын түрү, файлдын көлөмү, качан түзүлгөндүгү, акыркы жолу өзгөртүлгөндүгү. Бул маалымат келечекте сизге пайдалуу болот. Эми аны кантип табууну так билесиз? Эми папканын ичин оң баскыч менен басыңыз. Анда сизге башка параметрлер менюсу ачылат. Мисалы, бул жерде сиз турган папканын ичинде жаңы файл же папка түзсө болот. Сиз ошондой эле папканын касиеттерин көрүп, папкадагы файлдардын көрүнүшүн тууралай аласыз. Windows 10 менен иштеп жатканда оң баскычты басууну унутпаңыз. Сиз үчүн кандай аракеттер бар экендигин караңыз. Алар натыйжалуу иштөөгө жардам берет.